Салам, достор, силер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеодо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн электронная почта керек жана пароль гана керектелет. Эң үстүңкү сапка электронная почта жазасыңар, ортоңку төрт сапка окшош пароль жазсаңар керек. Эң астыңкы код приглашения деген жерге описаниядагы ссылка аркылуу берсеңер, өзү эле код туруп калат. Аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтө берсеңер болот. Ушундай жол аркылуу регистрациядан өтүп, өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер. Өзүңөрдүн аккаунтуңарга киргенден кийин бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн силер 10 доллар салууңар керек. VIP 1дин баасы 10 доллар турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 30%ин тапсаңар болот, мындайча айтканда, 3 доллар тапсаңар болот. VIP 2нин баасы 50 доллардан өйдө турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 32%инен өйдө табасыңар. VIP 3түн баасы 150 доллардан өйдө турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 33%ин тапсаңар болот. Бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн акча салуу керек. Акчаны салуу үчүн дом деген жерди басып жана бул жерден перезарядка деген кнопканы басабыз. Анан бул жерден бир каалаган криптовалюта менен салса болот экен, бирок TRC20 USDT дегенди басып, ушу менен салсак, бизге жеңилирээк болот. Жөн гана адрести копировать кылып алабыз дагы, ушул адреске криптовалютаны которобуз. Мисалы, 10 доллар которуш керек болсо, 10 USDT которобуз дагы, пополнение завершено деген кнопканы бассак эле, биздин балансыбызга акча түшүшү керек. Ушинтип, ушундай жол аркылуу бул жерден акча салынат. Андан кийин заданиясын аткаруу үчүн количественная оценка дегенди басабыз дагы, бул жерден начать количественную оценку деген кнопканы басабыз. Мындайча айтканда, ар бир 24 саат сайын бирден задание аткарасыңар жана көргөнүңөрдөй, 3 доллар тапсаңар болот. Бул жерде андан сырткары реферальный программа дагы иштейт. Пригласить друзей деген жерди басып, өзүңөрдүн ссылкаңарды алсаңар болот. Ошол ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарыңар акча салса, ошондон силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет. Биринчи уровень 10%, экинчи уровень 2% жана үчүнчү уровень 1%. Эми болсо мен бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Trust Wallet кошелегине чыгарып көрсөтөм. Ал үчүн биринчиден Trust Wallet кошелегине кирип, USDT криптовалютасынын адресин копировать кылып алышыбыз керек. Андан кийин артка ушул сайтка киребиз дагы, дом дегенди басып туруп, отзывать деген кнопканы басабыз. Эң үстүнө канча акча чыгара турган болсок, ошону жазабыз. Бул жерге адрес выводаны коебуз. Эң астына паролду жазып туруп, подтверждать деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, акча чыгарылды. Эми болсо мен өзүмдүн адрес кошелегиме кирип, акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 26,6 доллар турат, достор. Балансым көбөйүшү керек. Кичине күтө туралы. Менин балансыма азыр 3 доллар кошулушу керек дагы, балансым 29,6 доллар болуп калышы керек. Так, бул жерден карайлы акчанын кеткенин. Мына, көргөнүңөрдөй, 3 доллар деп турат. Мына, достор, балансым 29,6 доллар болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде кимге кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.